Салам, достор! Эгерде үйүңүздөрдө тойлор, майрамдар жана жакшылыктар болсо, сиздерди жылдыздар видео аркылуу куттукташат. Андыктан arno.kg сайтына кириңиздер. arno.kg сайты, жылдыздар сиздер менен. Урматым менен, Аваз Акимов. Нурун чачкан күнүм. I have a pen, I have an apple. Oh, apple pen. Салам, достор, кандайсыңар? Биринчи видеого көңүл бурабыз. Не болдуң, давай. Алдың? Так, значит, коньяк 80-го года. Пожалуйста, посмотрите. Руслан Чемезович нам подарил этот коньяк. Крышку, крышку покажи. О, пожалуйста. Вот я открываю, значит, Армянский отборный коньяк. Армянский отборный коньяк. Мына байкелерибиз эс алып жүрөт. Анан 100дөн бастырайын деп бир коньяк алып чыкты. Болгондо да 80-жылкы экен. Ошондо менден 8 жаш улуу. Улантабыз. 1980 года. Вот. Сейчас. Эттиңби, снимать? Облом, жесткий облом деп ушуну айтса болот. Мына башкача айтканда, мактанган кыз тойдо Эттиңби, снимать? Ушу эми эмне кылат ушуну мактанып, камерага тартып? Бизге го билинген жок, бирок байкенин ички дүйнөсүндө эми 80-жыл чыгарылган вино экен. Шефи белек кылыптыр. Эми шефи көрсө бул видеону. Достор, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Айпери Обозова эжекебизге ыраазычылык билдиребиз, анткени мондай жакшынакай атактуу инсандардын сүрөтү менен футболкаларды ошол эжекеден алсаңыздар болот. Ит адамдын досу деп бекеринен айтпайт. Аны аныкташ үчүн кийинки видеону көрөбүз. Каз иттин ээсине асылып жатат же өрдөкпү, бирок ит жардам берип атат. Казды катуу тиштебейт же кетип калбайт, иши кылып жардам бериш керек. Мындай байкасаңар, бул жашоодон алынган. Каз бул мас киши, ичип алып Өзү сайылып кирбиз. А ит анын досу. Ой, бери келди. Мен сени таң калайм, э. Болду, бас. Эс алчы. Жок, э. Чыгасыңбы, чыгасыңбы де. Болду, бас, бас, таксиге. Бери келди. Эй, басчы, бери кел. Болду, бас, э. По-любому сени кармайм, э. Же болбосо мурунку видеодогу кыздын окуясы. Короче, биз кафеде отурганбыз, байке. Серьезно айткандачы, кафеде отуруп, биз туалетке кирсек, короче, туалетке кирсек, булардын бир кызы бизге тийишти да, серьезно айткандачы, тийишип, анан бизге тийишти. Анан мен бул дос кызым келип, эмнеге тийишесиң деп айтканда эле өзү сайылып кирди. Вы не имеете права мага ушинтип унижать эткен деп баштады да. Же болбосо булар лөлдөр жана барго бай, бирок келип эле акча сурай берет го. Акажон, бериң, садака кылың, ака, бериң, акажон. Кийинки видеону баштайбыз. Кушай, кушай. Баарыбызда эле болгон, конок кетти, эми жүргүлө, өзүбүз отуруп чай ичели деген ушундай. Же болбосо кыз менен жигит тамактанып отурушкан, анан жигити счетту төлөп келгенче кызы. Депутат жана бюджет, часть 2. Же болбосо бул мышык экскаватор. Анан акыркысы бул өзү тойсо да көзү тойбойт деген ушул. Иттер чындап эле акылдуу келет. Мисалы, 18ге чыгып, армияга даярданып жаткан ит. Ису, оп. Oi. Up. Dá uma voltinha. Volta lá. Up. Pula o outro. Up. Pula o outro. Up. Olha pra cá. Иттердин үстүнөн секирип атат же болбосо бул ит өзүнүн ит экенин билбейт, кенгуру деп ойлоп жатса керек өзү. А дагы билесиңер, ал иттен калбайм деп, танц передачасына барам деген бир ит чыгыптыр. Time. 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 Бул иттердин баарын көргөн мышыктардын крышасы тайып баштаптыр. Же болбосо бул мышык дабстеп бийлеп атат. Бирок эмнеси болсо да, бул мышыктар деле кыйын, анткени аларда Гитлер бар жана командасы. Бирок биз бир нерсени билип алышыбыз керек: мышыктар негизи коробкадан жаралат. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. Же болбосо бул 216-маршрутка. Достор, анда эмесе кийинки видеого көңүл бурабыз жана кызыктуу комментарийлерди астына жазабыз. 我是一张弓，战是一棵松，不动不要坐如钟，走路一阵风。南拳河北推，少林武当功，太极八卦连环掌，中华有神功。 Достор, бул Ой Тобо долбоору болду. Менин атым Азык. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана Ен Channel 7 каналына катталып, кызыктуу видеолор болсо, ушул дарекке же болбосо могу WhatsApp номерине жиберсеңиздер болот. Эл күлдүргөн кызыктарды, эл күйдүргөн кылыктарды тамашалуу чагылдырган. Сонун кылат маанайыңды, жылмыңдатып маңдайыңды, жылмаюуну тартуулаган. Көгүлтүрсө экрандан ысык салам айтып жалпыга, калкыбызды чакырабыз Ой Тобо долбооруна. Ал эмне деген десеңер, жооп берипиз кезинде. Сунуштайм көргөнгө интернет желеден же теледен, азыл денесисин бооруңа. Бизди.